Таксинин чашкасын алыш керек эле да. Алып коеюнбу? Башталдыбы? Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мен азыр бир жакка бараттым эле. Мага азыр Садыр Жапаровду колдогон аябай бир патриот жигит кайрылып, экөөбүз Facebook өйрөлгө чыгалы. Ачык кеп деген программа менен деп сунуш келтирди эле. Макул болуп азыр түз эфирге чыгып атабыз. Азыр жигит кошулса жакшы бир маек болот деген ишеничтебиз. Биздин маек Садыр Жапаров жана Мадумаров тууралуу болмокчу. Урматтуу мекендештер, азыр Садыр Жапаровдун колдоочусу келип кошулсун. Анан кийин саламатчылык кандай? Жакшы, сиз менен ушинтип ачык кеп программасында жолугушуп турганыма мен абдан бир кубанычтамын. Сизди дагы көргөнүмө кубанычтамын. Жакшы. Сен азыр Кыргызстандасың да? Мен азыр Кыргызстанда, ооба, Кыргызстандамын. Жакшы. Мен Москвадан байланышып атам. Сенин сунушуң аябай жакты. Буга чейин сизди интернет булактарынан көрүп келгенбиз, дагы деле көрүп атабыз. Анан ушул сиздей инсан менен бир ачык кепти бир мынтип ачыкча сүйлөшөйүн деген максатта сизге жазып ушул ачык кеп программасына чакырган болчумун. Жок, ыраазычылык билдирем. Жакшы. Анда мына азыр түз эфирге кошулуп аткан мекендештерге өзүбүздү тааныштырып коелу. Башкаларга Кыздын чачы уулуу дейт, сизден болсун. Сөз керек сизде. жакшы. Урматтуу мекендештер, бая түз эфирди баштоодон мурда айткандай эле, бүгүн мына биздин Кудайберди аттуу инибиз менен ачык кеп деген программаны баштап отурабыз. Мен ойлойм, мындан кийин ушул эле программанын негизинде Кудайберди иним жакшы бир дебютун жарыялап, саясий темада болобу, деги эле мамлекеттеги ар кандай коомдук маселелер боюнча жакшы кеп кеңештерди угуп, кеңешип, ушундай бир түз эфирге чыгып турасың деген үмүттөмүн. Менин аты жөнүм Орузайым Нарматова. Кудайберди, сен өзүң тааныштырып кетсең, анан бул жерде мен теманы коюп койдум да, экөөбүз сүйлөшкөндөй элечи. Биздин тема Кыргызстандагы акыркы абал боюнча жана ошондой эле Кудайберди Садыр Жапаровдун аябай жакшы мындай колдоочусу, анын идеяларын колдоочусу, жаш, өзү 18ге жаңы эле толуп, 19ду карай кетип атса дагы ушунчалык саясатты жакшы талдап, өзүн саясатта жаштардын арасында бир активдүүлүгүн көрсөтүп келет экен. Ошондуктан Кудайберди, сен дагы өзүңдү тааныштырып кой, Эң биринчиден Кыргызда жакшы сөз бар, амандашпай туруп сөз баштоо дейт. Арбаңыздар, урматтуу кыргызстандыктар. Калай калың, жоорт, жумурай жоорт, сөз багып сөз кадырлаган Айкөл Манастын урпактары жана ошону менен катар алыскы чет жерде бала чакамды багайын деп
иштеп жүргөн биздин бир кор мекендештерибиз, арыбаңыздар, сиздер менен эфир аркылуу жолугушуп турганыма, амандашып, саламдашып турганыма мен абдан бир кубанычтамын. Менин аты жөнүм Кудайберди Арапбаев, Жалал Абад облусунан болом. Бүгүн АЧК программасынын негиздөөчүлөрүнүн бири. Бүгүн ушул Оразайым Нарматова менен ачык кепте, ачыкча, эркин сүйлөшсөм деп бүгүн Оразайым Нарматованы чакырып олтурам мекендештер. Рахмат Кудайберди. Урматтуу мекендештер, түз эфирди максималдуу түрдө бөлүшсөңүздөр, анткени Кудайберди иним өзү айтмакчы сөз кадырлаган жакшы бир жаш активдүү жигиттерибиздин бири экен. Ошондуктан бул программаны максималдуу бөлүшүп, максималдуу таратууңуздарды суранабыз. Бүгүнкү мен Кудайберди менен маектешкенге макул болгондугумдун себеби, мен дагы Кудайбердинин жашында 18-17 жашыман баштап саясаттагы чабалдыктарды сындап, өзүмдүн активдүү позициямды билдирип, ушундай бир өзүмдүн көз карашымды билдирип келгем да. Ошондуктан азаматсың Кудайберди, сага окшогон жаштар Кыргызстанда өзүнүн оюн билдиргенден коркпош керек. Туура жана так, азыртадан мындай бекем бир позицияда болсоң, мен ойлойм, келечекте чоң ийгиликтерди багынтасың деп. Анда эмесе биз талкууну баштай берели. Сенин эмне сурооң болсо бер, мен жооп бергенге аракет кылайын. Рахмат, талкуубузду баштайлы. Менин эң биринчи суроом сизге мындай болсун. Убагында билебиз, Садыр Нуркожоевич Жапаровду колдоп жүргөнүңүз бул ачык. Мен айтпасам деле аны көпчүлүк эл билет деп ойлойм. Анан Садыр Жапаровду эмне үчүн колдоодон баш тарттыңыз? Негизи мен сенин жашыңда болгондо мен да көптөгөн саясатчыларга ишенет элем да. Ушул саясатчы биздин тагдырды өзгөртөт. Биз ушул өзгөрүүнү ушул саясатчылар бизге үйрөтөт. Мамлекетти куткарып кетет деген ушунчалык патриоттуулук сезим, аябай күч болуш. Анан мен көптөгөн жаштарга, бир гана Садыр Жапаровго эмес, көптөгөн таза жаштарга, жаңы чыгып келаткан саясатчыларга, тагдырды өзгөртөм деген бар жок саясатчыларга чындыгында ишеним артат элем. Мындайча айтканда, сүйлөгөндөрүнө ынанат элем да. Анан ошолордун арасында жүрүп, алардын көпчүлүгү позициясынан кайтып кетип атканын көрүп, Садыр Жапаров Кумтөр маселесинде позициясынан кайтпай көгөрүп жүрүп, соттолсо дагы, камалса дагы, мен Кумтөрдө аягына чыгам деп Европага келип, Европада Үмүт деген коомдук бирикме ачып, ошол коомдук бирикменин негизинде Кумтөрдү иштетип аткан канадалыктарды дүйнөлүк сотко берем деген демилгесине бекем тургандыктан, мен ал сунуштаган партияга кошулуп, ал партияны кошо алып чыгышып, өзүмдүн күчүм, деңгээлим жеткенче элге жарыялап, биздин ушул кандай десем, Кумтөр маселесинде көтөрүп аткан идеябызды колдойт деген максатта мен Садыр Жапаровдун идеясын колдоп чыкканмын да. Ал идеяны мен дагы деле колдойм. Мисалы, мен ал идеяны колдобой койгон жайым жок. Менин оюмча ошол сиз кайсы идеяны колдойсуз жана кайсы идеяны колдобойсуз деген суроону берсең туурараак болот го деп ойлойм да. Мен ал идеяны дагы деле колдойм. Колдобой койгон жайым жок. Бирок эмнегедир Садыр Жапаров кечээ күнү 6 октябрда чыккандан кийин Кумтөр маселесин артка жылдырып, жанагы биз аябай көп кол топтогонбуз да Кумтөр маселесин. Биз дүйнөлүк сотко берип, Кыргызстанга 7 миллиард доллар өндүрөбүз. Бул деген коррупциялык чыгымдары жана экологиялык чыгымдарына деп. Коррупциялык чыгымдарынын өзү эле 3,5 миллиард доллардан ашык болот деген демилге менен мен ушунчалык, калп айтпайын, фанат болуп колдогонмун. Ошол идеяга фанат болгонмун да. Анан мени өкүндүргөнү, мени капа кылганы Кумтөрдө алтын түгөнүптүр деп айтканы болду да. Себеп дегенде, бир кездери Садыр Жапаров өзү айткан мага,
Күмтөрдө 1000 тоннадан ашык алтын бар деп. Азыркы эсеп боюнча 400 тоннадан ашык алтынды алып кеткен да. Азыркы эсеп. Эми мынандай мен үстүртөн эсеп деп айтып атам. Эгерде Садыр Жапаров өзү айтмакчы 1000 тоннадан ашык алтын бар болсо, анда тигилер 400 тоннадан ашын алып кетип атса, 600 тоннадан ашыгы дагы деле бар да. Логика кайда? Биздин үмүтүбүз кайда? Биздин тилегибиз Садыр Жапаров президент болуп калса, чоң кызматка барса, соттук иштери жоюлса, ушу менен күрөшөт деген сезим менен колдогонбуз да. Анан ошол идеялар, логикалардын баары жогу жок болуп кеткен. Рахмат, аябай жакшы жооп болду деп ойлойм. Мадумаров мына саясатка аралашканына көп жыл болду. Бирок бир дагы мына кызматка бара элек. Бунун себеби эмнеде деп ойлойсуз? Кызматка бара элек дейсиңби? Ооба, эмне үчүн кызматка бара элек Мадумаров? Сен жаш болуп бир аз билбей атасыңбы же билип туруп Жок, Оразайым Нарматова эжеке, буга чейин деле премьер-министр болду, тиги жогорку кеңештин депутат болуп жүргөндө деле тиги премьер-министр болуп отурган да. Бул чындык, туурабы эжеке? Сен менден аябай кичүүкенсиң, менин агамдын баласы менен тең келсиң, ошон үчүн мен сага кеңеш берер элем да. Биринчи сурооң, сиз Мадумаровду эмне үчүн колдойсуз деп берсең, мен баары жогун тизмектеп айтып берер элем да. Макул. Мадумаровду эмне себептен колдоп атасыз? Эмне себептен? Бүгүнкү күндө аны бүгүн токтосоңуз, бүгүн жалпы кыргыз эли аны мындай жер саткан инсан катары айтышат да. Жерди саткан, каркыраны саткан деп. Сиз буга дагы эмне деп жооп бересиз? Эми мен анда башынан айтып берейин. Адахан Мадумаров премьер-министр болгон эмес, ал вице-премьер. Адахан Мадумаров, сен айтмакчы, чоң мамлекеттик кызматтарда иштеди. Бирок ошол кызматтардын мөөнөтүн алып карап көрүшүбүз керек да. Мен дагы башында Садыр Жапаров менен бир партияда жүргөндө 2017 жылы 25 мартта камап койгондон кийин көптөгөн саясатчыларга кайрылдым да. Мен анда Мадумаровду тааныбайт болчумун, чынын айтайын. Көптөгөн саясатчыларга, ошол эле Улукбек Кочкоров, ошол эле Жылдыз Жолдошова, ошол эле Ташиев, ошол эле азыр президенттикке атсалышып аткан Равшан Жээнбеков, ошол эле көптөгөн саясатчыларга кайрылгам. Тизмектеп берсем көп да. Ал мезгилде Жанар Акаев да аябай күчтүү чыгып келаткан саясатчылардын бири эле да, жаштардын арасында. Мен баарына кайрылгам. Алар дагы бул сөзүмдү тастыктап бере алат деп ойлойм. Садыр Жапаров Күмтөр маселесин көтөрүп камалды. Эгерде силер улуттун чыныгы эр азаматтары болсоңор, силер чын эле элим деген ушундай бир сезимиңер болсо, анда Садыр Жапаров силер көтөрө турган маселени, элдик маселени көтөрүп камалбадыбы? Чыкпайсыңарбы, айтпайсыңарбы? Балдарын канжалатып камап атат го. Тиги киши Күмтөрдү көтөрөм деп келип камалып атат го, адилетсиз деп чыркырап жүрүп кайрылганмын да. Анан ошондо ошол саясатчылар эмне деп жооп бергенин, айрыкча Ташиев мага эмне деп жооп бергенин жакшы билет өзүчү. Бирок ошол саясатчылардын ичинен ошо эмне деп жооп бергенин түз эфирде айтып бере аласызбы? Өзү айтып берсе жакшы болот эле. Себеп дегенде мен азыр айтсам, мен буга чейин деле эфирлерде айтканмын, видеолордо айтып чыкканмын, анын элдин баары көргөн. Ошондуктан өзү айтып чыкса жакшы болот эле. Мен сага ошо Мадумаровду эмне үчүн колдоп кеткенимди түшүндүрүп берейин деп атам да. Анан Адахан Мадумаровго да кайрылдым. Адахан Мадумаровго кайрылды. Бир гана жалгыз мен эмес, мына Мекенчилик партиясынын активдүү Ош шаарында ошондо активист болуп жүргөн Санжар Төлөнбаев деген агабыз бар. Ошол да бар эле.
дагы бир Чыңгыз деген жигит бар эле, дагы бир кыз бар эле. Биз төртөөбүз барып Мадумаров менен жолукканбыз. Мадумаров Оштко келип, студенттер менен жолугуп, кетип аткан жеринен, Оштон Бишкекке учуп кетип аткан жеринен самолеттун билетин отмен кылып, ошону атайын биз үчүн жолугуш үчүн кечки саат бир 9дарда чакырып калды. Мен силердин жолугушуңарды билбептирмин, жардамчыларым айткан жок, кечирим сурайм деп кечирээк бир машинада жолукканбыз. Анан ошондо сен эле берген суроону мен дагы бергем. Адахан Кимсанбаевич, сиз эмне себептен каркыраны сатып бердиңиз деп суроо бердим да. Ошондо ошол жаныбызда отурган ошо Санжар Төлөнбаевдер дагы күбө. Анан Адахан Кимсанбаевич бизге күлүп эле төрөлгөнүңөн бери мага каркыра деген суроону бересиңер. Көөлүк берилип калган жерге уже балага, мындай төрөлгөн балага көөлүк берилип калгандай эле жер уже ратификациядан президенттер аралыгында өткөн, аны Аскар Акаевдин мезгилинде чечип коюшкан деп айтты. Бул маселе абдан чоң глобалдуу тема болгондуктан аны тереңинен изилдеп көрсөң, анан түшүнөсүң деди да. Анан мен ойлодум, сен менен аябай эркин, ачык маектешип аткан үчүн биздин баягы жеке сөздөрүбүздү дагы айтууга туура келип атат да негизинен. Анан мен айттым, сиздин дедим мүнөзүңүздү көпчүлүгү жактырбайт, текебер деп аташат. Такыр сөзгө конок бербеген текебер дешет. Сиз эмне себептен көпчүлүк саясатчылар менен жакшы мамиледе эмессиз? Сиз текеберлик кыласызбы? Деген суроону да берди. Десем, сен мени жакындан билбей туруп, антип айтканың туура эмес деди. Анан кийин анда мен жакындан билишим керек экен да деген суроого келдим. Анан айттым, Садыр Жапаров камалып калды, анын балдарын канжалатып камап атат. Сиз өзүңүздүн патриоттулук сөзүңүздү айтып кое аласызбы? Сиз элим деген эр азаматсызбы? Деген суроону берди. Маселе жок деди. Мен Садыр 25-inde келгенде мен чыкмакмын, мен апамдын жылдыгы болуп калды деди. Ошол күнү Мадумаровдун апасынын жылдыгы болуп калыптыр. 25-indечи. Болбосо мен деди Казакстанга барганда, Орусияга барганда дейт, бир топ жолу Садыр инем кел, сүйлөшөлү деп чакырганмын дейт. Себеп дегенде ошол жерде эмигранттардын көпчүлүгү экөөңөр бирикпейсиңерби деген сунушту мага берип жатты деди да. Анан мен ошондон кийин Мадумаров жөнүндө чын эле жакындан билип, изилдеп көргөнгө аракет кылдым да. Себеп дегенде мен анда жаш элем да. Анан Мадумаров эртеси барды дагы пресс-конференция берди. Жыланга балапанын алдырып жаткандай чымчык сыяктуу чырылдап, эмне себептен Садыр Жапаровдун балдарын уруп атасың? Кандай акың бар? Сен өзүңдүн өз кыргыз балаңды уруп атпайсыңбы деп. Ал түз эфирин бар жогу көргөн. Анан мен ошондон ал кишинин сөзүндө тургандыгын, биздин мисалы мен анда саясатка азыркычалык активдүү катыша элек болчумун. Анчалык деле баягы активдүүлүгүм жок болчу. Бирок жөнөкөй бир карапайым, жөнөкөй бир жарандардын суранычын жерге калтырбай, биздин суранычыбызды аткарып, пресс-конференция берип, Садыр Жапаровду коргоп чыккандыгына ушунчалык ыраазы болгонбуз. Ошентип чыккандан кийин биз Садыр Жапаровдун көптөгөн сотторуна барып жүрдүк. Анан президенттик шайлоо жакындап баштады. Президенттик шайлоого жакындаган сайын мурдагы саясатчылар Садыр Жапаровдун электоратын алуу максатындабы же чын эле Садыр Жапаровго жардам берүү максатындабы билбейм, айтор аны өздөрү жана Кудай эле билбесе, сотторуна келип атышты, Садыр Жапаровго жакшы сөздөрүн арнап атышты. Анан бир четинен кубанып жүрдүк. Анан мен Мадумаровдун сен айтмакчы тарыхын изилдесем, госсекретарь болуптур, вице-премьер болуптур, анан спикер болгон, анан депутат болгон. Ушул кызматтарда иштеген. Анан ушул кызматтарда иштегенин изилдеп бир калк айтса калп айтпайт деген китеби бар экен. Аны белгилүү бир юрист жазып чыгыптыр.
Анан ошол китепти окуганымда ошол кызматтарда иштеп жүргөндө эмне иштерди аткарган, депутат мезгилинде эмне жумуштарды аткарган бар жогун изилдедим да. Азыр баягы көпчүлүк жаштар изилдебей туруп, кайсы бир саясатчынын абийир намысын түшүргүсү келгендерге ушундай бир башкача бир кандай десем эме болуп атат да. Билбей туруп бир адамга фанат болуп алып эле китебин башкасын изилдебей туруп аны жамандап атышат. Ошон азыр 1 мүнөт бул жакта бирөөлөр келип калыптыр. Жооп берип коеюн. Мен түз эфирде элем. Түз эфирде чыгып аттым эле. Ооба, биз барабыз. Кечирим сурайм. Менин агам келип калыптыр. Чакырып атты эле. Анан ошентип изилдегенимде депутат мезгилинен баштап эмне кызматтарды, жумуштарды аткаргандыгы боюнча изилдеп баштадым. Алгач элечи биринчи депутат болгондо эмне кылды, депутат болгонго чейин эмне кылды, деги эле бул киши активдүү бир элге жардам берүү үчүн бир жумуштарды жасадыбы деген ой менде да жаралат да. Мен жөн эле бир адамды колдогум келбейт, мындай калп эле популист сөзү менен эле элди арбап алган адамды колдогум келбейт. Анан мен ошентип изилдеп көргөндөн кийин Мадумаровдун башка саясатчыларга салыштырмалуу эң бир чоң бир эмесин таптым да, кылган кызматын таптым. Бирок эмнегедир Мадумаров ошол кызматтарын сүрөткө тартып, видеого тартып пиарлабаганы мени аябай таң калтырды да. Себеп дегенде жанагы Казакстанга 94-95 жылдардан баштап ушу 2000 канчанчы жылдарга чейин тамеки барып терип, тамекини терип, ошол жерде тамекиден акча иштеп келмей мода болуп кеткен экен да, биздин түштүк аймагыбыздачы. Ошол тамекиге баргандардын арасында менин атамдын бир тууган карындашы 5 баласы менен барып, күйөөсү менен барып тамеки терип, ошол жерде жанагы Казакстанда уйгурлар тамекисин тердирип, паспорттарын алып койгон экен да. Паспорттарын алып койгон. Анан ошол жерде алар же тамеки терген акчасын, акысын ала албай, же болбосо кызматка бир кандай десем, жакшы бир үйдө жашабай, же болбосо баягы курсагы жакшы тойбой, кулчулукта барымтада калып калгандарды Мадумаров барып, ошо Чилик деген жерге барып, көпчүлүк биздин 10 000 деген мигранттарды ошол мезгилде баштаган, ошолорду куткарып келген деген мен далили менен көрдүм да. Анан мен атамдын карындашына чалдым. Башка бирөөлөр мындай сөз сыяктуу эле укпай эле мен өзүм далили менен билип көрөйүнчү депчи. Анан ооба деди, Мадумаров барды, биздин документтерибизди алып берди, анан алып келди дейт. Ошондо КТРде 2 күн бою чыккан экен ушул программачы. Анан биз КТРКга кайрылдык. Ошол архивтерди бербейсиңерби деп. Ал жерде Мадумаров тууралуу архивтердин бар жогу өчүп кеткендигин айтышты да, жок экендигин. Анан мен ошондон улам сыйлап калдым. Бул мурда эле жаш мезгилинде эле. Ошо 2000 жылга чейин эле ушундай элге кызмат кылыптыр. 10 000 деген мигранттарды куткарып келиптир. Дагы эмне жумуш кылды деп анан Мадумаровдун өзүнөн интервью алдык. Биздин Назгүл Ишаналиева деген эжекебиз бар эле. Сиз эмне себептен ошону видеого тартып, сүрөткө тартып, мен ушундай элиме кызмат кылганмын деп айтпайсыз десек, мен андай пиар кылганды жактырбайм. Мүнөзү чындыгында оор киши. Анан кийинки жазган мыйзамдарын изилдедик. Кайсы мыйзамдарды жаздыңыз эле десек, мен эсимде жок. Мен бир топ мыйзамдарды жазганмын дейт. Өчүп калды го, бул чыгып кетти окшойт. Интернет иштебей калды окшойт. Интернеттин иштебей калды окшойт. Ошо анан ошол бир топ мыйзамдарды жазган экендигин айтып, ушундай бир кандай десем, эң эле мага жакканы мурда 10 балалуу болсоң гана баатыр эне деген төш белгини берчү экен да. Анан кийин 7 балалуу болгонго баатыр эне болуу эмесин
мүмкүнчүлүгүн берген, ошол мыйзамды жазганын жана ошондой эле мына приватташтырып жибербедиби Аскар Акаевчи? Мен азыр жалпы түшүндүрүп атам да сага. Бүт мамлекеттик мүлктөрдү, ушул завод фабрикалардын баары жогун жеке менчикке бизнесмендерге өткөрүп берген да. Алар болсо аларды алып саткан. Кытайга болобу, башкага болобу темир тезектерин баары жогун ошолорду сатып байып биздин жонубуздан кайыш келген да. Эгер ошолор Өзбекстан сыяктуу, Казакстан сыяктуу элге иштегенде биз мынчалык жакыр эл болбойт элек. Ошону токтотуп калайын деп чырылдап Аскар Акаевге, ошол мезгилдеги министрлерге кайрылган Мадумаровдун баатырлыгын көрүп мен чындыгында аябай баа бердим. Андан тышкары ошол жазган мыйзамдарынын ичинде эме болуп атпайбы, жанагы жерлерди дагы ошентип байлар сатып алуу мүмкүнчүлүгү жаралып калган экен да. Мисалы азыр сендин дагы үй бүлөңдө үлүш жерлериңер бар да, чынбы? Ошол жерлерди да алып алган экен эле, ошону элге бөлүп берүү мыйзамын жазып чыккан. Бул мен эң белгилүү мыйзамдарын айтып атам да. Эң белгилүү, элге эң чоң пайдасын алып келген мыйзамдарын айтып атам. Ал эми жанагы Мадумаров жазган мыйзамдарды билбегендер көпчүлүгү айтат да эме депчи. Мектепте, мисалы үчүн мен мектепте окуп жүргөнүмдө китепке акча алчу, ремонтко акча алчу көптөгөн ошо мектептин оңдоп түзүү иштерине акча алат эле. Ошолордун баары жогун Мадумаров жокко чыгарган. Анан мугалимдердин айлыктарын мектепте семечка болобу, же болбосо арак болобу, бирдемкелер ошол менен төлөп койчу экен да. Менин өзүмдүн апам мугалим болгондуктан материалдарды көтөрүп келчү. Ошол материалдарды көтөрүп келген материалдар менен курак курап, ошол курак төшөктөрдү сатып, анан бизге мындай акчасын чыгарып алчу да. Ошол нерсени накталай акча менен берилиш керек деген мыйзамды чыгарган да. Анан мен эстеген мыйзамдарын айтып атам сага. Ошондой бир кийин ошол ысык тамак элге жаш балдарга берилсе болот беле деген суроо жазылат. Азыр көпчүлүгү Адахан Мадумаров 5 класска чейин ысык тамак бериптир. Бир кружка чай менен, бир кружка кофе менен, бир кожик берип коет. Анан ошонусун азыркыга чейин Мадумаров мактанат деп чыгып атышпайбы? Бул туура эмес. Эмне себептен? Себеп дегенде, эгерде мамлекеттин бюджетинде жакшы акча болсо, мамлекетибиз өнүгүп өсүп турса, ысык тамак бермек. Бир кружка чай эмес, ысык тамак бермек. А биздин бюджетибизди ким кемирип жеп атат? Ким аларды талкалап атат? Мамлекеттин казынасына ким кол салып атат? Кептин баары ошондо, мыйзамда эмес. Мисалы, Германиянын канцлери Отто фон Бисмарк деген болгон да, ойчул философ дагы болгон. Ошол айткан, мамлекетти жакшы мыйзамдар сактап калбайт, мамлекеттин жетекчилигине жакшы адам барганда гана, жаман мыйзам болсо да мамлекетти өнүктүрүп кете алат деген сөздү айткан да. Ошондуктан Мадумаров жазган мыйзамдар элге пайдалуу, элге керектүү мыйзам экендигин мен түшүнүп жеткен үчүн аны колдодум. Ал эми Каркыра боюнча, Баткен маселеси боюнча улам чыгып кетип атат, урматтуу мекендештер. Мадумаровду эмнеге колдойсуң деген суроого жооп берип жатам. Интернети иштебей калып жатат. Биздин Кудайберди энебиздин. Урматтуу мекендештер, сиздерде дагы суроо болсо жазып кетсеңиздер болот. Биздин түз эфирде азыр бир топ адамдар көрүп атат. Мен жанагы суроону жерде калтырбай улантып кете берейин. Мадумаровдун жазган мыйзамдарын китеп окугусу келген, гезиттерден, архивтерден карагысы келген адамдар карап, окуп, билип алса болот. Болгону биз мынандай нерселерди айырмалай албай атабыз да. Бир адамдын кебетеси же сүйлөгөн сөзү же болбосо анын мүнөзү жакпашы мүмкүн, бирок ал эл үчүн пайдалуу иш кылса, аны калыстык үчүн колдоп кубаттап коюу
бул адамдык парз. Ошондуктан айтаар элем, урматтуу мекендештер, мындай бирөөнү жамандаганда анын жеке мүнөзү үчүн жаман көргөндүктү айрыкча саясатта туура эмес. Кышайынчы. Эң кызыгына келди эле да, Каркара маселеси боюнча деги эле Баткендеги жер боюнча жооп берейин деп аттым эле. Интернети үзүлүп калып кошула албай атат. Техникалык катачылыктар үчүн мен күнөөлүү эмесмин, урматтуу мекендештер. Себеп дегенде менин маектешимдин интернети иштебей жатабы айтор, жакшы чыкпай жаткандыгы үчүн түз эфир үзгүлтүккө учурап атат. Мен интернетим бир аз начар болуп атат. Жакшы. Эң кызык жерине келди эле да, Каркара боюнча. Жакшы жерине келип калды. Мен интернетим бир аз бузулуп, тоскоолдук жаратып атат. Уланта берсеңиз болот. Ооба. Анан кийин ошол Каркара боюнча маселесин айтайын деп атканым, ошо айтор жазган мыйзамдары көп, ошол жанагы калк айтса калп айтпайт деген китептен мындай окуп алса болот да. Биз деле Садыр Жапаровдун кылган ишин, анын ууланган Күнтөр баяны, саясатка аралашкан 10 жыл деген китебин окуп анан түшүнбөдүкпү? Анан колдободукпу Садыр Жапаровдучу? Ошол сыяктуу эле бир саясатчыны жамандап же бир саясатчы тууралуу билгибиз келсе, ал тууралуу мен ойлойм жакшылап бир архивтердин барактарын ачып карап, анан кийин баа берсек жакшы болот эле депчи. Анан Мадумаровдун Каркара маселеси боюнча 2008 жылдары парламенттагы ратификациядан өткөрүш керек болуп калган мезгилде Мадумаров спикер болуп турган. Бирок ошол мезгилде кол койгон депутаттарды эмес, Мадумаров деле күнөөлөй беришет да. Ал депутаттардын арасында Мелис Мырзахматов да болгон, башка саясатчылар да болгон, каршы болгондор да болгон, бирок көпчүлүк депутаттар макул болгондуктан Мадумаров дагы өткөрүп бергенге, спикер катарында кол коюп бергенге мажбур болгон. Бирок ал өзүнүн эрки менен кол койгон. Ошон үчүн элдин баары, көпчүлүгү түшүнбөй эле Мадумаровду жаман көрүп атат да. Анан мен бул маселе боюнча изилдедим. Азаттыктан бүт материалдарды, Каркара боюнча көтөрүлгөн материалдарды, архивтерди карасам, Саламат деген географ, аябай күчтүү географтын берген интервьюсун окудум. Ал географ бунун баары жогу саясат, себеп жер маселеси 38 жылдары эле. Мисалы СССР мезгилинде Казакстандагы, Кыргызстанда 15 республика, бир СССР, бир Советтер Союзуна бириккен да. Ошол мезгилинде Казакстан менен Кыргызстандын чек ара маселеси такталбай эле, ошол 38 жылдары эле ошол чек ара анык эмес болуп кала берген документ. Ошол эле Каркарадагы жерлер ошо Казакстанга тиешелүү деп картадан СССР ошентип чийип койгон. Анан кийин биз эгемендүүлүктү алгандан кийин биздин көптөгөн Тажикстан менен, Өзбекстан менен, Казакстан менен жерлерибиз такталбай калбадыбы? Ооба. Ошону мамлекет чек араны такташ керек болчу. Өзүнүн. Ошондо тактаганда ал жер деген миңдеген гектарлар жер болгон. Ошол жерде эң спорный жер ошо 2000 гектарга жакын спорный жер болгон. Ошол жерде 1000 гектардан ашыгын Кыргызстан, 400 канча гектарын Казакстан алып атат да. Ошондо биз тарапка пайдасына чечилип атпайбы ал жерчи? Аны СССР мезгилинде такталбай калтырып койгондугу үчүн Кыргыз мамлекети
күнөө эле эмес да, ал жерде 15 республика бар болчу да анын ичиндечи. Анан причем тут Мадумаров дейм да мындай. Ал наоборот ошол жерлерди тактап атканда 1000 гектардан көп жерин биз алып атпайбызбы? Аны мен эмес, дагы өчүп калды. Аны мен эмес, Саламат Аламанов деген мыкты географ, жерлердин бар жогун билген киши айтып атат. Андан тышкары мейли географтын сөзүн укпасам, анда руханий жактан угайлы десек дагы, Чубак Ажы Жалилов белгилүү алым. Ал алымды мен билимин да сыйлайм. Азыркы саясатчыларга караганда 1000 эсе билимдүү болгондугуна баа берем. Себеп дегенде дүйнөлүк саясат болобу, эмне маселе болбосун бар жогуна ар дайым жооп берет эле. Анын ушу 20 тоннадан ашык китеп окуду деп уккан жайым бар. Ошончо китеп окуган адамдын аң сезими дагы башкача, ой жүгүртүүсү да башкача болот эмеспи? Ошол эле Чубак Ажы Жалилов дагы Каркыра маселесинде Адахан Мадумаровдун күнөөсү жок экендигин, Мадумаров туура чечкендигин айтып берген. Чубак Ажыдан тышкары эле кечээ Алмамбет Шыкмаматов мына Садыр Жапаровдун Нарын области боюнча штаб башчысы. Аябай мындай саясатчы катарында мен Шыкмаматовду сыйлайм, билимин сыйлайм. Ошол да айтып атат. Каркыра маселесинде Мадумаровду күнөөлөп аткандар бул саясий оюн деп атышат да. Саясий оюн экендигин, Мадумаровду каралоо үчүн шайлоо жакындаганда эле Каркыра маселесин көтөрүп чыга калышкандыгын да далилдеп койду. Ошондо биз эмне себептен Мадумаровду күнөөлөшүбүз керек, эгерде бизге пайдасына чечилип атса жерлер. Биз эмне Чубак Ажыдан дагы, Шыкмаматовдон дагы, Саламат Аламановдон дагы көптөгөн ошол юристтерден дагы акылдуубузбу? Биз географбызбы, биз алымбызбы, биз деген билимдүү саясатчыбызбы? Биз көбүрөөк жер алып атпайбызбы кайра? Ошондуктан казактар менен кыргыздар чабышып, бири-бирин атышып, ызылдашпай, тынч жер биздин пайдабызга чечилгендиги үчүн тынчтыкта биз достук мамиледе эки өлкө ынтымакта жашап атышат. Ошондой эле Мадумаровдун ошол маселеде кайра көрөгөчтүк кылып туура чечкендиги үчүн ал азыркы көпчүлүк түшүнбөгөн муундан тепки жеп келип атат. Мен ойлойм, тарых бар жогун өзүнүн ордуна коет деп. Ал эми менин жанагы Кудайберди суроо берсе айтып берейин деп аттым эле. Кудайберди Кыргызстанда болгондуктан бир аз интернет жакшы иштебегендиктен Кудайберди чыгып кетти. Фейсбуктан мага жазды болчу, чогуу экөөбүз ачык кеп деген программага чыгалы деп. Мен макул болдум. Экөөбүздүн темабыз ал эмне себептен Садыр Жапаровду колдойт? Мен эмне себептен Садыр Жапаровду колдогонмун? Азыр эмне себептен анын позициясын колдобой калдым? Мен эмне себептен Адахан Мадумаровду колдойм? Мына ушул маселеде болуп аткан эле. Мен Мадумаровду эмне себептен колдойт экендигимди тизмектеп айтып келип атам. Садыр Жапаровду эмне себептен колдойт экендигимди айттым. Бар жогун тизмектеп бердим. Мадумаровдун азыркы колдоп аткан идея, азыр кайсы идеясын колдоп атам? Темирдей тартип жана ошондой эле кынтыксыз тазалык, өз позициядан кайтпагандыгы мени ал кишинин позициясын колдоого бир себебим да. 2017 жылы Садыр Жапаровду камап койгондон кийин Мекенчил партиясынын жарымынан көбү Сооронбай Жээнбековду колдоп кетишти. Анткени жаңы президент келсе Садыр Жапаровду түрмөдөн чыгарат, куткарат деген ойдо Мекенчил партиялары колдоду. Аны сиз өзүңүздөр жакшы билесиздер. Камчыбек Ташиев мен президенттикке коюп аткан мандатымды Сооронбай Жээнбековдун пайдасына аламын. Себеп дегенде бүгүнкү күндө элдин 80% Сооронбай Жээнбековду колдойт деп жарыялап чыккан. Ошондон кийин мекенчилдер Камчыбек Ташиевди колдошуп, ошол эле негизде Сооронбай Жээнбековду да Садыр Жапаровду чыгарат деп колдошту.
мен ошондо Сооронбай Жээнбеков Садыр Жапаровду чыгарбайт экендигине көзүм жетип, ал киши Кыргызстанга эч кандай өзгөртүү алып келе албайт экендигине көзүм жетип, ал киши тагдырды өзгөртө албайт экендигине, досу алып келген 3%дык адам Кыргызстанды өнүктүрүп кете албайт экендигине көзүм жетип, мен ал позицияга макул эмес. Инсан катарында Адахан Кимсанбаевич мен мыйзамсыздыктарга макул эмесмин деп чыгарган демилгелеген мен мыйзамсыздыктарга макул эмесмин кыймылына кошулганмын. Ошондон бери мен Адахан Кимсанбаевичтин ошол позициясынан кайтпагандыгын колдоп келатам. Адахан Кимсанбаевичке дагы көптөгөн сунуштар болду бийлик тарабынан. Азыр деле сунуштар болуп атат. Бирок өзүнүн позициясын бербей, эл тарап болгондугу мени кубандырат. Мен ишенем десем да туура эмес болуп калат. Мен үмүт кылам. Үмүтүм бар. Адымаров бул позициясынан кайтпай, сынбай, дагы деле чындык, кынтыксыз тазалык үчүн бекем турат экендигине чоң үмүтүм бар. Мен азыр Мекенчил партиясынан чыгып кеткендигиме эч качан өкүнбөйм. Анткени ал партияга дагы мен идея үчүн кошулганмын. Ал идея азыр деле ошол идеянын үстүндө иштеп күрөшүп атам. Бирок Кыргызстанда мындай деген түшүнүк калыптанып калыптыр, урматтуу мекендештер. Таза эмес адам болсо дагы аны менен кызматташа берсек болот. Таза эмес адам болсо дагы аны менен баягы эптеп өз максатыңа жетип алыш үчүн соодалаша берсе болот деген позицияга жетеленип калыптыр азыркы мекендештерчи. Бул туура эмес. Себеп дегенде кандай десем, кичине аракты ичип кое берсе болот. Эми аракка деле салыштырбай эле коеюнчу. Кичине бирөө менен никесиз жашай берсе болот. Кичине өзүңүн максатыңа жетиш үчүн ушундай жамандык, каргандык кыла берсе болот дегендей эле позиция болуп калып атат. Ошондуктан өз максатына жетүү үчүн уурулар менен, коррупционерлер менен кандай десем, мамлекеттин тагдырын талкалап, ушул күнгө алып келгендер менен соодалашып, алар менен кызматташып кетүү бул туура эмес, адамдык абийирге жатпайт. Ошондуктан мен айтаар элем, урматтуу мекендештер, бир кишини жамандагандан мурда анын позициясынан кайткан же кайтпагандыгы тууралуу жакшылап талдап алайлычы, жакшылап ой жүгүртөлүчү, акылга алчайлычы. Мага деле көпчүлүгүңүздөр жазып атасыздар да, сен акчага сатылып кеттиңби, же болбосо эмне себептен Садыр Жапаровду колдоп жүрүп, Адымаровго өтүп кеттиң деп. Андай эмес. Мен ал позицияны дагы деле колдойм. Кайрадан Садыр Жапаров өзү ал позицияны колдобой аткандыгы, өзүнүн позициясынан өзү кайткандыгы мени өкүндүрөт. Кече күнү өзүн өзү пиар кылып, өзүн өзү мактап, элге жагынып, бир позицияны карманып жүрүп, бийликке жеткенден кийин же бийликке жетип алуу үчүн ал сөзүнөн кайткан адамга мен ишеним арта албайм. Урматтуу мекендештер, кечирим сурайм. Буйруса тигил биз биргеликте түз эфирге чыккан Кудай берди менен буйруса дагы анын интернети иштеп калганда түз эфирге чыгабыз деген үмүттөмүн. Ал суроо бербесе мен өзүмчө эле баягы позицияларды тактап айтуу мен үчүн кыйынга турууда. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бир жака шашылып аттым эле. Позицияларды такташуу ачык кеп, мондой түз эфирине дагы чыгабыз буйруса. Мен бат-баттан чыгып турам. Жалпыңыздарга ийгилик каалайм. Келиңиздер бар жогубуз бири-бирибизге жакшылык гана каалайлы дейт. Бул жерде мени тааныбай туруп, мени менен маектешпей туруп, негатив жазган адамдарга ушунчалык таң калам.